Korkol boğun Darya JG, kanaldın kırna çeyini tosulgan tosmolar. Mınday jağımsız jağdaylar Narın şarın aymağında oran algan. Takta atkanda kalağına arla ötkün çoğun Narın kanalın JG'ndegi suğu korkoç aymaq deyilgen 2 kaptalı 20 metreden bolgon boşluk jerde ağa çektes jaşagan turgundar jön jay tosu alışkan. Bu özüm bilemdik Narın şarlık kengeşinin gezekteki sesiyasının gün tartibinde götürüldü. Narın derin başkarmalının buyruğu kengeşte kirgizip bergenbiz. Көтөрүлгөн маселеде кала аймагын арлап өткөн канал жана Дарья жээгинде суу корголуучу аймак деп өйүс бүйүсүндө тең 20 метрден боштук жерди бөлүү көрсөтүлгөн. Себеби кандайдыр бир табигый кубулуш боло турган болсо, ошол бош турган жерлерде атайын техникалар иш алып барып калк коопсуздугуна кам урушмакчы. Бирок маселени чечүүгө карата айрым эл өкүлдөрү каршы пикирлерин билгизишти. Канал жээги бош-бош экен. Анткени ошол жерден техникалар akır çıkırlardı cana genetip ben suun ceyin tazalap duracağı vardı. Andan sırtkara cana reke ceyine badal neymeler ösüp duruşkakta baktarça. Antken baya su ceyikti cebeşkakta. Yol ipüstü çatap duran gezde bol bolca bunda esaslayan da bol boyutlu olacak. Мына ушундай өңүттө уланган кезектеги 29-чу сессиянын күн тартибинде 7 маселе каралды. Алардын орчундусу болуп Нарын шаарында 2023-чү жылга карата аткарылган иштер тууралуу калаа башчысынын отчёту болду. Анда айтылгандай жыл ичинде калаа аймагында көзгө көрүнөрлүк ири иштер аткарылып, айрымдары дагы да улантылып жатыптыр. Билесиздер, бул суу баскан аялы жаман жери болуп азыр эсалы үчүн жакшага жайгайланып калды. Жыйынтыгында эл өкүлдөрү шаар жетекчисинин айрым аткарган иштерине өз сын пикирлерин билдиришти. Тагыраак асфальт жаңы басылган көчөлөрдөгү иштин айрым кемчиликтери, жөө адамдар басуучу жолдордун курулушу өңдүү иштерге собол салынды. Сапасыз жазалып калганына көрүп 5 көчө сапаттуу аллеясы менен тротуар менен арык менен жабылсын, жакшыраак болобу дейбиз. Ошентсе да эл өкүлдөрү аткаруу бийлигинин жасаган иштерин канааттандыраарлык деп баалашып, алдыдагы жазалуучу иштерге өздөрүнүн сунуш пикирлерин билдиришти. Анда алар шаарды көрктөндүрүү, жарыктандыруу, билим сапатын жогорулатуу боюнча ойлорун ортого салышты. Эсенбек Сталбек уулу, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары.